Ассалам алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Мына могу экрандагы ангус породасындагы боз кунажындар сатып атасыздар. Арасында бир бука могу кетип аткан, биринчи кетип аткан. Калгандары бүт баары жакын боз кунажындар, достор. Бирөө музоолуу дейт, биринчисиге боз. Мына азыр видеонун жүрүшүндө толук маалымат берип өтөм, достор. Лайкты басып колдоп туруңуздар. Ким ангус бооз издеп атканда менен бөлүшүп кетиңиздер, достор. Көрдүңүздөрбү, өтө семиз семиз баягы кунажындар экен. Көрдүңүздөр, чыгып атканда тартып көргөзөйүн дедим. Жакын боозу квадратный экен да негизинде. Арасында бир эле музоо бар, мындай болгон. Азыр эми сурайм мен ээсинен, сурап толук маалымат беребиз. Эшикке чыгардык, жамгыр баштады бизде. Мына. Байке, ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Так, бул жерде общий канча баш уйлар эми? Так, Кунажын экен, а? Кунажындар булар. Биринчисине жаңы ачмаларбы? Жаңы ачмалар булар. Общий канча баш азыр? 17 баш, бир букасы менен. 17 баш. Ургачы, бир букасы бар. Бир бука, ошондо 17 баш. Ооба. О, бука экен, а, мына? Ушул бука. Так, булардын жаштары канча болуп калат эми? Биз 2 жашарлар да. 2 жаштар. А букачы, бука? Бука деле ошондой. Бука деле ошондой, э? Арасында бирөө музоолуу экен. Бирөө музоолуу. Ооба. Кайсы уй ошол? Ушул ушул жерде жүрөт. Ушунун арасында жүрөт, э? Жакшы. Так, бул букалар, букалар, кунаждар бул мукадан качты да, өзүнүн эле породасы. Ооба. Ангустан. Мына карачы. Мунун башын караңыз, э. Башы квадратный экен. Төрт бурчтук. Жакшы. Так, булар каяктан келген уйлар эми? Булар мурун Россиядан келген эле да. Мурда Россиядан келип калган. Американский селекция. Американский селекция дейт. Так, жакшы. Мында Карталары менен. бүт баарында плем картасы бар. Аркы эшик ачык экен, кирип кетпейби? Жок, ачык эмес. Жакшы. Мына мындай айдайын эми булар. Негизи ангус породасы эт багытында болот, достор, моундай болгон. Квадратный, булар эттүү болот, достор. Бул бука менен жүрдү, чогуу жүрдү. Канча айдан канча айга чейин точно билинбейт бооздугу. Бирок баардыгы бооз да, мына желин салып калган. Булар уже желин толтура баштаптыр уже мына. Мына. Көрдүңүздөрбү? Мына бүт баары желин толтуруп калган. Эттүү экен. Мына караңыздар, мына. Желин уже толо баштаптыр. Жакшы. Так, булардын эми баасы канчадан эми? Баасын айтайык. Анан калган маалымат беребиз. Плем карталары менен Курук. 340 миңден. Курука. Курука. Курука 340 миң сомдон, э? Мынакей, достор. Ошо букасы болот, жанагы торпогу менен торпок кошулуп кетет. Торпок ошолордун арасына кирип кетет, э? Торпок эсептелбейт экен ошондо. Көрдүңүздөрбү? Желин салып калгандар. Мына. Жакыныраак таптым. О, желин уже толуп баратат. Олар жакын экен. Көрдүңүздөрбү? Этке иштейм дегендер. Мына, анда болгон ангустар. Мага жакын келиңиздер. Так, булардын жебитиши кандай азыр эми? Жебитиши таза. Мына жебитиши эттерин карагым азыр эттүү. Бүт баары эттүү экен. Мал мындай болбойт да. Негизи мындай болгон жебегенде мындай болбойт. Мына сүт. Желиндер уже толуп калыптыр. Могу жакын экен. Так, бул курука сатылат да, бөлүп сатылбайбы ошондо? Только курука. Жанагындай процентке 3% менен мал алып иштейм дегендерге шарттуу да бул. Так, 3% менен мал алып иштейм дегендерге шарты бар, э, ошондойлордун. Мына. Плем карталары менен. Плем карта, американский селекция дейт. Бул торпок экен эң эле. Бул ургач экен, а? Мына. Канча айлык болуп калды торпок ошондо? Бир 2 айлык. 2 айлык дейт. Так, бул бөлүнүп сатылбайт же сатылабы? Жок. Бир экиден сатылбайт. Туура келсе сата беребиз. Туура келсе сатабыз дейт. Банк менен сүйлөшүп 3%тен алсаңыздар да болот экен, достор. Мына. Ол жакын бооз ургач кунажындар, достор. Көрдүңүздөрбү? Арасында бир бука. А бука отдельно сатылабы, сатылбайбы? Бука отдельно көп киши келди. Көп киши келди дейт, сатпадык дейт. Жакшы. Бул жерге эми номерди калтырам. Бизде жамгыр башы куюп берди мына. Толук маалымат аласыздар. Анан кийин сурай бересиздер. 340 миң сомдон. Ондогон жетти. Көрдүңүздөр. Бүт баары капкара. Кайра киргизип атабыз.